Азыр Акберметтеги маселелерди бир сыйра карап чыгайлы. Акбермет бала бакчасы. Бала бакчада азыр маселелерди карап чыгайлы бир сыйра. 3 февраль 2023. Мына асфальтты карагыла. Мына балдар ол жерде чурка ойношот, чалынышат, жыгылышат, тизелерин буттары чыгып калышы мүмкүн. Ол жерге асфальт кылбаса болбойт. Бюджеттен акчаны ол жерге каралбаптыр. Мынаны көрдүңөрбү? Мынаны кара, түз эмес. Мынаны карагыла. Анан ол жерде котельный маселеси. Азыр ичине киргизип көргөзөйүн. Бул бакча. Бакчанын ичинде мындай эскилиги жеткен печка бар. Түтүн болушу мүмкүн, башка болушу мүмкүн. Ошон үчүн бизге сөзсүз сыртка котельный керек. Отдельная башка комната. Угарный газ болуп, мына жерде балдар уланып калышы мүмкүн. Өтө кооптуу. Ошон үчүн туугандар сөзсүз сыртка котельный жасап беришибиз керек. Бул номер 3 Акбермет садик. Базар Коргон, советский кеңеш. Ол жерде балдар ойношот. Анан расход ол жерге да жаңы здание түштү. Жана биздин запрос боюнча. Буга да котельный керек. Бир котельный менен, бир отун менен бардыгы бир жерде ысыган жакшы да, экономдуу болот. Анан туалет да керек. Мына зданияга дагы котельный керек. Ар жака дагы. Ар биринин өзүнүн печкасы болуп, бул кыйын маселе. Экинчи блок бул жериндеги да мына печканы көргүлө. Бул илгерки Союз учурундагы. Мына канча бала жатат. Ушунча баланын коопсуздугу үчүн сөзсүз бизге печка керек. Сырттан. Анан полдорду жылуулашыбыз керек. Так. ДСП кагып тур бул жерге. Жакшы. ДСП. Мына карагыла. Бул ошол бюджетте каралып тургандар. Ушул эки зданияны, 3 зданияны кошуп бир жерге котельный жасаш керек. Анан мына балдар ойногон жерге резина төшөш керек. Мына карагыла, топурак лай болот, башка болот. Жыгылса дагы жумшак жерге жыгыла турган болуп. Мынакей. Бүт бакчанын коопсуздугун бир сыйра карап чыгышыбыз керек. Кандайсыңар чөжүлөр? Мына карагыла, эскилиги жеткен. Мына переделка кылып коюптур. Мынакей. Анан сөзсүз видеокамера койдуруп коюш керек садиктерге, бакчаларга. Видеокамера койбосо болбойт. Анан ар бир ата-эне балдарды алып кетиш керек. Жаш балдарыңар жөнтүп коюп атасыңар, жолдун аркы бетине өтөм деп өтө кооптуу болуп атат. Мындан 3-4 күн мурда мына юртанын астында бир 5-класстын баласын уруп кетти суу башыдан. Ошондой. Светофор жок да ал жерде. Жол түз, трасса.